Бөй алғач өзіңіз туралы таныстыра кетсеңіз. Саламатшылық, мен Ақсы районындағы номер 27-ші Абдырахман Жөрбеков атындағы мектепте мұғалім болып, тарих мұғалім болып еңбектенім. Еңбектенгелі 12 жыл болды. Аха, чоң рахмат. Ушу біздің федерация туралы қайдан маалымат алып, қандай себептер менен ушу федерацияға қошылып қалдыңыз ле? Алғач, мен өзім ушул мектепте қыздар уюмун жетектеп отуруп, телефон аркылуу қыздар Instagram аркылуу көрүп калдым. Анан ошого жазып, ушул мектепте қыздар уюмун жетектегенден баштап, ушул уюмга кирип, мүчө болуп, қыздар менен биргеликте жакшы иштерди алып барыптыз. Жана ушул эки кызым тең тренер деген статуска ээ болуп, азыркы учурда ушул биздин мектептин атынан ар кандай кыздарга тиешелүү сабактарды өтүп жатат. Жана ошондой эле мен ушул кинофестиваль, мобилдик кинофестиваль сезонунда 3 биз алдыңкы орунду багынтык. Мына бул биздин кыздарыбыздын эң жакшы жетишкендиги деп эсептейм. Жана ошондой эле дагы Кудай буйруса ушул кыздар улуттук федерациясы менен биргеликте көп жакшылыктарды, көп жакшы ийгиликтерди дагы багынтабыз деген үмүттөмүн. Аха, чоң рахмат. Алдыда дагы көптөгөн иштерди чоң алып барабыз деген ойдомун. Албетте, анткени бул улуттук кыздар федерациясынын атмосферасы же болбосо аябай кыздарга тиешелүү көп маалыматтарды, көп жакшы тарбиялык сабактарды өтөбүз. Жана ошонун жыйынтыгын Кудай буйруса өзүбүз да үйрөнүп жана башкаларга дагы үйрөткөнгө аракет кылабыз. Ийгилик каалайм, дайыма ушул кыздардын кыздар коомунун көзгүсү дейт. Кыздар ар дайым үйдүн коломтосу гана эмес, бардык тараптан билесиңер, биздин кыргыздын кыздары ушундай бир чыгаан, аябай тарыхта дагы Артыбал, Курманжандатка, Жаңыл мырза, Кысай Калканке, Кудай буйруса биз дагы келечекте ушундай кыздарды тарбиялап, коомго аралаштырып жана ошолордун жакшы балдарды тарбиялаганга көп үмүттөбүз. Аха, чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат сиздерге дагы, ийгилик. Бардыгыбыз Кудай буйруса жакшы күндөрдө ушундай жакшылыктарды жолосак, бул биздин эң жакшы сүйүнүштүү, кубанычтуу күндөрүбүз көп болсун. Рахмат. Чоң рахмат.